3000 долларлык уй, тонналаган сүт. Мал чарбасына чоң эмгек жумшап, ийри киреше тапкан жети ишкер. Азамат Мааданбеков 40-50 баш симментал тукумундагы уй багып, экологиялык таза сүт азыктарын өндүрөт. Ишкер бул тармакка 2005-жылы кирип, 2007-жылы расмий лицензия алган. Чарба Аламүдүн районунда жайгашкан. Ал өлкө өнүгүүсү үчүн өндүрүштү өнүктүрүү маанилүү деп эсептейт. Нурсултан Таалайбек уулу Токтогул районундагы Көтөрмө айылында 350 үндүк багып, жумуртка жана эт өндүрөт. Бул тармакта бир нече жылдан бери эмгектенген Нурсултан ири үндүк фермасын ачууну пландап жатат. Бекжан Турганбаев 2014-жылдан бери асыл тукум күрөң швиц уйларын багып келет. Учурда 100дөн ашуун уй багып, Бишкек сүт заводу менен кызматташат. Алдыда чарбасын кеңейтип, сапаттуу сүт азыктарын өндүрсөм деген пландары бар. Рысбек Жакыпов Нарын шаарында бройлер тоокторун багып, тоок этин өндүрөт. Башында 300 тоок менен баштаган ишкер азыркы учурда тооктордун санын 1500ге жеткирген. Алдыда ишкерлигин кеңейтип, чоң ферма түзүүнү пландап жатат. Өмүракунов Тамар жана Нурилла Орозумбекова жубайлар симментал тукумундагы 70 уй жана 40 музоону багат. 2011-жылы Нарында Ат башы сүт заводун негиздеп, күнүнө 10 тоннага чейин сүт иштетет. Алардын продукциялары Бишкекте сатылат. Алдыда Казакстан жана Өзбекстанга экспортко чыгарууну пландашууда. Батырбек Акматов 30 жылдан бери Тоңур районунда мал чарбачылыгы менен алектенип, 400 меринос кой жана 250 ак топоз багат. Ишкер Кыргызстанда ак топоздордун санын көбөйтүп, өзүнчө породаны өнүктүрүүнү максат кылууда. Ханзат Таалайбек уулу Ак Талаада Төлө Темир чарбасын жетектеп, ангус тукумундагы 40 уй, 10 жергиликтүү уй, 100 жылкы жана 200 гисар кой багат. Алдыда чарбасын кеңейтип, жумуш орундарын түзсөм деген пландары бар. Сиз дагы мал чарбачылыгы менен алектенген ишкерлерди билесизби? Комментарийге жазыңыз.